Şu namazı kantip jattayım, kantip üyrenim dep ayağımda özümde tolkundalar bolçu. Birok bul jaka kelgende namazı Kudayım özü ile jardam bereken Muhammed Paygamber sözü koldap мынакей намазды деле бат эле жаттап үйрөнүп алса болот экен. Бардыгын үйрөнүп көп нерселерди жакшы жактарын үлгү алууга аракеттенип атабыз. Кабы ташын көргөндө кадимкидей толкундануулар болот экен. Айта турган сөздөрүңдү унутуп да калат экенсиң. Анан өзүбүз келме келтирип тоо кылып анан шүгүрчүлүк ошо көп бала чакабызга эл жерибизге тууган уругубузга ушул жакка алып келген кызым менен күйөө балам кыздарыбыз балдарыбыздын баардыгына ошо тилек айтып өзүм үчүн биринчи өзүбүз үчүн бала чакабыз кыз кыргыныбыз үчүн дуа кылдык. Салам алейкум, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Умра ибадаттарыңыз кандай болуп атат? Орозоңуз кандай өтүп атат? Ассалому алейкум. Орозобуз абдан жакшы өтүп атат. Ушул жака ибадаттар кылганы келди элек. Мынакей балдар кыздарыбыздын жардамы менен ушул жака жиберди. Атабыз экөөбүз келгенбиз. Буюрса ибадаттар аябай жакшы өтүп атат. Бул жактын шарты Кыргызстанга караганда деңгээли өйдө экен. Каалайын Кудайыма разыбыз ушул жакты көрүп ушундай жакшы ибадаттарды кылып ушул жака келгенден ошо орозонун алгачкы күндөрүн умра сапарында ушул жакта зыяраттарда жакшы кармап жакшы өтүп атат. Кудайыма миң мерте шүгүрлөр болсун, жана саламдар салаваттар болсун. Бул жакта намаз окуу баардыгы условиялар аябай жакшы экен. Биздин Кыргызстаныбызга, эл журтубузга баардыгына тынчтык, жакшылыктар, бейкутчулуктар болсун. Дагы көп-көп ибадатка келгенге ушу балдарыбыз, кыздарыбыз, неберелерибиздин баардыгы ушул жакка келип, зыяратка келүүгө себепчи болуп ушу бала чакабыздын арты менен келип ушул жакты көрүп атабыз. Эми ошол жака жиберип аткан бала чакаларыбызга да чоң рахмат. Балдарыбыз, кыздарыбыз, неберелерибиз, жээндерибиз да ушул жака келүүгө Кудайымдын ниетин кабыл кылсын. Биздин да ушу кылган умралык сапарыбыз, зыяраттарыбыз баардык кабыл болсун. Орозо туткан адамдардын баардыгына ден соолук, жакшылык, ибадаттар кабыл болсун демекчимин. Аллах таала насип этип 17 март жолго чыктык. Деги эле айтсаңыз, бул сизге умра ибадатына ким себепчи болду, ким аркылуу келип калдыңыз? Бул умрага келүүгө ошо кыздар балдарыбыз себепчи болду. Кызым Улжан да кошо келди. Атабыз үчөөбүз келгенбиз. Жакшы умра сапары аябай жакшы өтүп атат, жеңил өтүп атат. Кудайым өзү колдоп ушулуп күндүн ысыгына карабай жакшы зыяраттарды, умра сапарларын аткарып мына кетели деп буюрса, дагы бир эки умра зыяраттарыбыз калды, ошолорду кылсак анан буюрса Кыргызстаныбызга, эл жерибизге аман эсен жете алалы деген тилектерибиз бар. 19 адамдан турган умра ибадатына келди. Команда кандай экен, ичиндеги аурасы кандай экен, мына билинбестен 10 күндөйүбүз өтүп кетти. Сиз үчүн 10 күн кандай өттү? Ошо биз 19 адамдан турган жамаат менен келди элек. Мынакей жамаатта жакшы бирибизди бирибиз карап, жакшы зыяраттарды кылып атабыз. Ушул күнгө 10 күн бир паста эле өтүп кеткендей болду бизге. Бир аз деле өтүп кеткендей болду. Эми кетерибизге аз калганда кадимкидей үйрөнүп көп нерселерди билип ибадаттарды кылып өз алдыбызча жакшы ушул жака алып келген Улан ажикебизге да чоң рахмат. Бизди коштоп көп нерселерди билбеген нерселерибизди үйрөтүп жакшы жакшы зыяраттарга өзү кошо барып бизди
билбеген үстү үйрөтүп, жакшы себепкер болуп атат ошо. Алгач Бишкектен Куэйт өлкөсүнө уштук, Куэйттен түптүз эле Мадина шаарына уштук. Деги эле Мадина шаары тынчтыктын шаары деп айтылат. Сизге Мадина шаары кандай сезилди? Ал жактагы замзам суусун ичкениңиз, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мечитинде окуганыңыз, эгерде Раудага кирген болсоңуз, ал жердеги бир өзүңүздүн бир аураңызды айта кетсеңиз. Ал Мадина шаарына келдик, Куэйттен Мадина шаарына келдик. Мечиттер аябай жакшы, таза, ушундай аурасы жакшы экен. Мындай өзүсүн Кыргызстан уста жүргөндөй эле жеңил жакшы өтүп атты. Ушу мечиттер аябай таза, жакшы, бүттү, кичипейил, адамгерчиликтүү адамдар экен. Билбеген үстү сурасак жооп берип, аябай жакшы. Ошол жерден мечиттерден ошол жерге отуруп, зикир чалып, намаз окуп, аябай жакшы ибадаттарды кылдык. Ошол ибадаттарыбыз кабыл болсун. Андан кийин Мадина шаардан Меккеге сапарыбыз келди. Мекке шаары кандай экен? Бул жакта ошол жума күндөрү 3 миллионго жакын адамдар болуп атты. Алардын арасынан адашып кеткен учурларыңыз болгон жокпу? Анан умра башчыбыз ошол Меккедеги кара ташкы көргөнгө чейин башыңарды жерге салып тургула. Андан кийин качан гана кара ташты көргөндө бир өзүңөрдүн жан дүйнөңөрдөн чыккан дубаларды кылып калгыла деди. Деги эле сиз ошол кара ташты көргөндө алгач кандай дубалар эсиңизге келди? Биз эми ошо башыбызды жерге салып ачкебиздин айткан сөздөрү менен бараттык. Эки жакты караган жокпуз, ошо өз алдыбызча эле башыбызды жерге салып бардык. Каба ташын көргөндө кадимкидей толкундануулар болот экен. Айта турган сөздөрүңдү унутуп да калат экенсиң. Анан өзүбүз келме келтирип тоо кылып, анан шүгүрчүлүк ошо көп бала чакабызга, эл жерибизге, тууган уругубузга, ушул жакка алып келген кызым менен күйөө балам, кыздарыбыз, балдарыбыздын баардыгына ошо тилек айтып, өзүм үчүн биринчи, өзүбүз үчүн, бала чакабыз, кыз кыркыныбыз үчүн дуа кылдык. Аллага шүгүр ушул жерди көргөнүбүзгө. Дагы буюрса ушу кыздарыбыз, балдарыбызга насип кылсын, неберелерибизге, жээндерибизге насип кылсын каалаган Кудайым. Бул жак аябай аурасы таза, жакшы. Ушу бала чакабыз келип, кыздарыбыз баардыгы келип көрүп кетсин деп тилейм. Зыярат кылып жатканда, дуа кылып жатканда балким жамааттан өзүнчө бөлүнүп калып, адашып калган учурлар болдубу? Адашып калган учурлар болду. Адашып калып, ошо өзүбүз эле барып кайра келе аткан жолдорубузду таппай калдык. Азыр орозого байланыштуу айлана 3 миллиондон да ашык адамдар жолдун чекелерине тротуарга чейин намаз окушуп, базарга жер жок, өзүбүздүн ошо жатаканабызга гостиницабызды таба албай адашып тоодун башына чыгып кеткен күн убактарыбыз болду. Караңгыга чейин өзүбүздүн эмелерибизди таппай, бирок ошо таппай жүргөндө сураштырып, бейжип мынакей жакшы экен, ушул аркылуу автобустарга түшүп башка жактарга кетип калып кайра келген күндөрүбүз болду. Бир эки жолу адаштык. Эми ушунча элдин арасында дагы каалайм, ушул жердин немеси баягы бүт Кудай дегенден кийин, Кудай деген чын, мынакей ибадаттарыбызды кылып атканын себебинен ошо кайра жолубузду таап үйүбүзгө келип аттык, гостиницаларыбызды. Бирок адашып атсаңыз дагы мындай тынчтыкта жүрдүңүз. Адашып атсак да мындай коркуу сезим жок экен бул жакта. Башка жакта башка, а бул жакта бүт адамдар таза, ишенчтүү болгондуктан көп коркунуч пайда болгондой эле жок. Баягы мынакей мойнубузда бежиктерибиз бар, ошол аркылуу кайра таап келе алабыз деген үмүт менен андай өтө коркунучтуу толкундоо болгон деле жок. Аллахыма шүгүр, ушул жерлерден анча мынча адашкан убактарыбыз болду, бирок кайра эле таап келип калып аттык. 51 жашка келип калдым дедиңиз. Айтсаңыз, 51 жашка келүү канчалык оор экен? Деги эле кандай нерселерден сабак алдыңыз? Эмнелерди кайталоого аракет кылдыңыз? Мына
51 жашка чыкканча ошо мен кичинекей кызым, Улжанын кызым, ошо намаз окуу, намаз окуңуз десе, ошо 19 жашта балам бар, ошол үйлөнсө буйруса, Куда союмду күтүп, жакшы ошо баламды үйлөнтүп коюп, намазга жыгылам деп ниет кылчым, бирок ошого жетпей, ошо кызым, Улжан кызым себепкер болуп, анын кыздар балдарыбыз бардыгы чогулуп, анан ушул жакка жиберди. Эми буйруса, ушу намазды кантип жаттайм, кантип үйрөнөм деп аябында өзүмдө толкундоолор болчу. Бирок бул жакка келгенде намазды Кудайым өзү эле жардам береткен, Мухаммед пайгамбарыбыз өзү колдоп, мынакей намазды деле бат эле жаттап үйрөнүп алса болот экен. Бардыгын үйрөнүп, көп нерселерди жакшы жактарын үлгү алууга аракеттенип атабыз. Аллахыма шүгүр, көп жакшы ибадаттарды кылып, намаздарды окуп, билбегениңди сурап, көп нерсени адамдар менен жүрсөң өзүң эле үйрөнүп алат экенсиң. Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун, мактоолор болсун. Биз ушул күндү көргөнүбүзгө чоң шүгүрлөр. Кудай буйруса, ден соолук берип, мүмкүнчүлүктөр болсо, кийинки умура же ажылык сапарына кимдерди алып келейин деген дагы ниеттериңиз бар? Буйруса, кийинки ажылыкта ушу биз ойлочук, ушу Кыргызстанда ажылыкка келгенде ушул жака майда балдарыбызды алып келбейт, өзүбүз эле барыш керек дей түшүнчүк, бирок ушул жака келгенде неберелерибизди, балдарыбызды, кыздарыбызды ушундай жоро жолдоштор менен келсе да болот экен. Бул жактан көп тарбия, таалим алып, билбегендерге билгиси үйрөткөнгө да мүмкүнчүлүктөр көп экен. Ушул жашка 51 жашка чыкканча мындай оюмда да жок болчу. Каалайм Кудайымдын бир жолу ачылып, ушул жака келип, жакшы ибадаттарды үйрөнүп атабыз. Даже дар аталганды да билчимес элек, бул жактан баардыгын кыздарыбыз, ошо өзүбүз келген жамааттардан үйрөнүп, билбегенибизди билгизип, билгендер көп нерсени үйрөтүп койду. Аллахыма шүгүр, шүгүрлөр болсун. 10 күнгө жакын убакыттар өтүп кетти. Кыргыздын тамак аштарын сагындыңызбы же тамак ашка көңүлдөрү бурган жоксузбу? Биз келатканда ошо өзүбүздүн кыргыздын тамактарын анча-мынча эт, чучук, сармайкын, жупка, сүзмө, өзүбүздүн кыргыздын тамактарын алып келгенбиз. 4-5 күн ошо менен деле тамактандык. Бул жактан курма менен суу ичсең деле ачкалык болбойт экен. Баягы Кудайыма шүгүр, миң мерте ачка болгон күндөрүбүз болгон жок. Бирибизге бирибиз себепкер болуп эле, бирибизде болгон тамакты бирибиз тең бөлүшүп эле жеп, ичип жеп аттык. Андай ачкачылык болот деп бул жактан ишене албайт экенсиң. Эркектердин көзүнүн жаш чыгуусу мындай сейрек кездешет да, ал эми аял заты абдан мындай назик келишет. Деги эле сизде ошол умра ибаратына келгенде балким Мадина шаарында же Мекке шаарында же түндө бир тахаджуд намазында отуруп дуа кылып аткарыңызда бир ыйлаган учуруңуз болдубу? Ошондон бир айта кетсеңиз. Ооба, Мекке шаарында мечитке кирип, ошол жерде дуа кылып жатып, өткөн кеткен күндөрүмдү эстеп, көзүбүздөн жаш кетти. Жаш кетпегенге да болбойт экен бул жерден. Ар нерсени ойлонот экенсиң, өткөн күн чагыңды, келер чагыңды ойлонот экенсиң. Бала чакабызга ушу жакшы дуалар, тилектер кылганда аял кишинин жүрөгү назик дейт го. Ошо көздөн жаш аккан күндөр болду. Бул жака келип, Каба ташына келгенде дагы көп толкундоолор болуп, көзүбүздөн жаш чыгып, Кудайдан тиленип, ошо бала чакабызга, кыскыркандарыбызга, күйөө балдарыбызга, небере жээндерибиз үчүн көзүбүздөн жаш кылгырып, баягы жаш агып кадимкидей эле ыйлаган күндөрүбүз болду. Дубаларыбыз кабыл болсун, ошону менен эле ошол ниет тилесек, тилектерибиз кабыл болсун. Умра башчы тууралуу бир айта кетсеңиз, кандай нерселерди кылды, кызматын жакшы аткаралдыбы, сиз ойлогондой болдубу? Биз мисалы Кыргызстандан келатканда мындай ойлорду ойлогон эмеспиз, бирок умра башчысы Улан Ажыга дагы чоң рахмат, ден соолукта болсун, дагы көп-көп адамдар менен иштешсин, көп билбеген нерселерибизди үйрөттү. Лавай
лавайка айткыла десе биз лавайка эмне экенин деле билчимиз биз. Өзү баягы айтып бизди кайталатып, ыйлап кадимкидей көзүнөн жаш чыгарып толкундангандарын көрүп биз өзүбүз таң калдык да, баягы мурда көрбөгөндөн кийин умра башчыбыз Улан Ажикеге да чоң рахмат, ден соолукта болсун. Ушундай адамдарды алып келип көп сооптарга жете берсин. Атасы, апасы, үй бүлөсү менен дагы аман болсун, бала чакасы менен аман болсун. Эмне тилек тилеп дуа кылса ошолордун баары кабыл болсун. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Адамга эң жакшы белек бул адамга адам убактысын бөлүү дейт. Сиз да ошол убактыңызды бөлүп берип, интервью бергениңизге терең ыраазычылык. Эми акыркы бир кайрылууңузду айта кетсеңиз, жалпы эле кыргыз элине негизи ошол тынчтык болуп турса, мекенибизде бир өнүгүү болуп турса, ушундай умра ибараттарына кенен келесиз, ибаратыңызды жакшы аткарып аласыз. Өзүңүздүн бир акыркы кайрылууңузду. Биздин Кыргызстаныбызда ошо бейкутчулук болсун, Аллахыма шүгүр, тынчтык болсун деп тилейбиз. Алыста жүргөн Кыргызстандын мекендештерибизге ден соолук, өзүбүздүн ушу бала чакабызга, Кыргызстаныбызга тынччылык, бейкутчулук, бакыбатчылык болсун деп тилейбиз. Тынччылык, жакшылык болсо ибадаттарга келип, ушул жактан дагы чоң ажылыктарга келсек деген үмүттөрүбүз бар. Ошолордун баардык кабыл болсун. Эли журтубузга, тууган уругубузга, Кыргызстаныбызга, дүйнө жүзүнө баардыгына тынччылык каалайм. Кудай буюрса, ибадаттарыңыз кабыл болсун. Сизге чоң рахмат.